Туугандар, баарыңарга ассалам алейкум! Кандайсыңар, байкелер, байкелер? Ушундай бизге экземпляр келди, чисто стол переговоров, полный перешитый салон. Бул мененчи мындай эмелерди ташыш керек экен да, артисттерди, Улук Манапов, бүт рэперлердичи, ошолорду ташыш керек экен да. Действительно, артисттерди бүт конокко барганда, бир жака встречага барганга эле ташыш керек экен. Полный перешитый, полный жасалган, полный шумоизоляция, полный утепленный, туугандар. Акустика жагынан да бодрый. Могу столдор деле мындай алынат, туугандар. Бул могунун артына эле болот, могулчу, бунун артына болот. Могусунан да бүт ачылат экен, бүт мына тумбочкалар экен, туугандар. Могул дагы эс жакшы, могул дагы мындай жатат экен, туугандар. Болду, жаттыңар да отура бересиңер. Шах кандай экен, балам, мощный экенби? Мынтип койчу, класспы, класспы дейм, мындай кыл. Красавчик. Туугандар, полный утепленный машина, полный шумоизоляциясы бар. Эми со стороны водитель жактан көрсөтүп коелу, туугандар. Мына көрүп эле, сиденьялар мен айткандай эле бүт перешитый, туугандар. Ева полик салынган, андроид монитор салынган, туугандар. Машина в данный момент без вложения, без вложения. Машина азыр без вложения, азыр вообще без вложения. Аласыңар да айдайсыңар. Тонировка, разрешение да бар, туугандар. Дөңгөлөктөр полный жаңы, ходовой часть бүт полный жаңы, туугандар. Nissan Xterra, 2002-жылы, 2.2 дизель, туугандар. Кыргыз номерде, оформление бар. Машина полностью свежекрашенная. Бул, короче, мына айткан жак проект, полировка кылып коесуңар, бамперлерди краска кылып коесуңар да болду, туугандар. Башка эч кандай вложениясы жок бул машинадан. Бул машинадан легковой машинага эмеге обмен дагы бар, туугандар. Кимге кызык болсо, легковой машинага дагы обмен каралат, туугандар. Мына арт жактан көргүлө, мына арт жагынан көргүлө, туугандар. Полный жинди, полный жакшы состояниясы. Эми мындай действительно жакшы жасап коюптур да мунучу, жакшы эле жасап коюптур муну. Жатып алып, бир жака көлүнчөгө барып алып жатмай экен да, туугандар. Баасы болсо 10 800 сомго чыгып атат. Эс номер экранга жаздым. Кимге кызык болсо, прямой эсине чаласыңар, сүйлөшөсүңөр. Также обмен каралат, туугандар. Обмен же болбосо с оплатой же башына баш бир достойный варианттар чыкса, башына баш деле каралат, туугандар. Кимге кызык болсо, эс номер жазып, кайрыла бересиңер. Абдулла кызматта. Баарыңарга ассалам алейкум.